Ассалому алейкум, жалпы мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москабар. Ак Кеме студиясында окуялар, жаңылыктар жана кабарлар менен саламатсыздарбы? Бүгүнкү күнгө 23-апрель, шейшемби. Иш күнүңүздөр ийгиликтүү, жакшы улансын. А дегенде эле бүгүнкү кабарларды жакшы кабардан баштайлы. Москва областынын Дмитров шаарында төртүнчү этажда күйүп жаткан квартира ээсин кошуналары баатырларча куткарып калды. Алар кадимки эле пледти тартып, секирген аялды өрттөн аман алып калышкан. Алыстагы туугандан жакындагы кошуна артык деген ушундай болот окшойт. Кандай дейсиздер? Жакшы сөздөрдү жазып, комментарий калтырсаңыздар, бирден лайк басып, биз жаңылыктарды улантабыз. Россияда бул жумалык узун жумуш жумалыгынан болот. Себеби 6 күн толук иш болуп, ишемби күнү да расмий иш күнү жарыяланган. Андан соң дем алыштар 1, 4, 5, 9, 10, 11, 12 май, майдын биринчи жарымында эле 7 күн эс алабыз. Бул жагы, туугандар, да здравствуйте 1 май болду. Дагы бир жакшы кабар биздин сулуу айымдар үчүн. Россияда атайын аялдар үчүн кулон иштелип чыкты. Ал кулондун өзгөчөлүгү: коркунуч болгон учурда, мисалы, аялга кол салган болсо, кнопканы басып койсо, жакынкы 3 километр аралыктагы кызматтарга сразу сигнал барат. Мисалы, полицияга, тез жардамга, ошондой эле туугандарга дагы белги берилет. Өзүнүн атайын тиркемеси менен иштейт. Дагы бир фишкасы: онлайн ассистент дагы бар. Ал каардуу эркек үн менен буйрук берет. Аны өзү жаздырып алса да болот. Мисалы, биздин кыргыз кыздарга тийбегин, тийген болсоң, кулагыңды кесип коемун деген сыяктуу жаздырып койсо болот. Албетте, бул дагы мезгил талабына ылайык келген дагы бир жаңы жаңылык. Биздин айымдарга, кыздарга чоң пайдасы тиет деген ойдобуз. Мекендештерге эскертүү, рейд боюнча маалымат. Шейшемби 23-апрель, шаршемби 24-апрель күндөрү билети жок жүргүнчүлөргө расмий рейд жарыяланды. Ошондуктан проездди толуктап, убагында төлөп, жол кирени төлөп жүрүңүз. Азыр билесиздер, билети жок жарандарга штрафтын беренеси 2000 рубльга көтөрүлүп калган. Анан текшерүүлөр май майрамдарына карата көбөйтүлөт. Андыктан, туугандар, жаныңыздарга паспорт, миграционный, трудовой договор, Сахарованын көк картасын ала жүрүңүздөр. Дагы, мекендештер, өзгөчө эскерте кетчү нерсе: май майрамдарында майдын жарымына чейин дем алыштар көп болот. Ошондуктан майдын 15ине чейинки регистрация срокторуну караңыздар. Срокторун сөзсүз карап, ошону эртерээк тапшырып, эртерээк регистрацияны узартып алыңыздар. Кантсе дагы бөтөн жерде өзүңүздөргө сак, документтерге так болуңуздар. Таза регистрация боюнча 8936 111 79 11 номерине кайрылсаңыздар, жигиттер жардам берет. Эскерте кетчү нерсе: Москабар Телеграмдан, Ютубтан башка жакка реклама бербейт. Инстаграм, Тиктокто көргөн рекламалар булар жалган. Бир эле Телеграм группабыз бар, ал жерде жардам кылып, бири бирибизге жардам беребиз. Катталуучулардын саны 13 миңден ашуун. Ошол жерге катталып, жардам керек болсо жазып, жооп алсаңыздар болот. Ушул маалыматтар сиздерге кичине болсо да пайда келтирди деген ойдобуз. Бизди колдоп, каналга каттала кетиңиз, бирден лайк басып, тууган уруктарыңыздарга, мекендештер группаларына бөлүшүп коюңуздар. Тапканыңыздарга береке, үй бүлөңүздөргө тынччылык болсун. Баарыбыз мекенге эсен соо жетели. Аман болуңуздар, туугандар. Москвадагы мекендештер, документ жок кыйналсаңыздар, регистрация бүтүп калса же өтүп кетсе же жоготуп алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болсо, чек арага коркпой чыгып келейин десеңиз, баягы эле Москвадагы хит болгон Мухидин ажы кызматта. Өзү до конца айдайт, ашыкча акча албайт, документке жардам берип тууралайт, даже кыйналган мекендештерди бекер ташыйт. Мухидинге Москабардан деп чалсаңыз, по братски жылуу жумшак барып келесиз.